Урматтуу көрөрман, элүүнү программасына кайрылуулардын мазмунун адаттагыдай эле адам укугун бузуу, социалдык жардамга муктаждык, таштанды көйгөй жана суу, жарык, мүлккө мыйзамсыз ээлик кылуу көрүнүштөрү түзүүдө. Бишкек шаарынын азыр чет өлкөдө жүргөн тургуну аларманга өз машинасын, акчасын кийин алам деген макулдашуу менен ишеним кат менен пайдаланууга бергенин, бирок аларман аны бирөөгө сатып жиберип, нотариус сатты деген документти мыйзамсыз каттап бергенин билдирип, мыйзамды бузган нотариус менен мыйзам бузууга каршы күрөш албаган тартип коргоо органдарынын кудуретсиздигинен айласы кеткендигин кабарлады. Ал өз окуясын башкаларга сабак болсун жана мүлкүнөн ажыраган адамдардын абалына жогорку баскычтагы тартип коргоо мекемелери көңүл бурар деп баяндады. Рассрочкага берген болчумун да. Сроз курулдуга заявление жазгам. Мына машинамды алдап кетти. Машинам болсо сатып ийиптер деп. Авторуну тамбарып нотариустун кагазын алып, тергөөчүгө апарып берип, анан тергөөчү болсо тияктан изятия кылып, нотариус патерсин барын таап, уже полностью последствия уже кеткен да. Азыркы убакта уже почти 1.5 жыл болду да. 1.5 жылдан бери же мошенник башка иш менен соттолуп кетти, мен ишим менен ошо козголгон жок. Андан кийин деген получается добровольный покупательдерди таап кетишти, машинамды таап кетишти оперлер. Тиги тергөөчү болсо кайра добровольный покупательге берип койду, мага болсо эч кандай жооп берген жок. Андан кийин мен тиги начальник следственный службага кайрылдым. Мен көзүмчө кыйкырмыш этимиш кокуп койду. Начальник РОУДУга эметтим, начальник РОУДУ болсо начальник следствия деп эметет. Райондук прокуратурага кайрылдым, аяктан жооп берген жок. Городской прокуратурага кайрылдым, жооп берген жок. Генеральный прокуратурага кайрылдым, жооп берген жок. Ошентип эле, короче, булар бири бирин связка болгу эле укругательство болуп атат. Акырында мен эмне барын билбей уже тергөөчүгө айтып жүгү жооп кеткенде мага ачыгын эле айтты, эртерээк эле кетип кал, эртерээк кетпесең жакын арада мен сага подстава отуруп мен сени өзүңдү камап таштайм депчи. Анан пришлось мне уехать да с Кыргызстаначы. Мен ата энем, өзүмдүн үй бүлөм үчүн эле корктум да. Эртең күнү мени подставлять этип камап салса үй бүлөмдү ким карайт депчи. Нотариуска иш козгобой атат да, бияк наказаниясын алса жакшы болот да. Ал эми Алай районунун тургуну Айнура Жаанбаева Агахан фонду менен бирге 2006-жылы Кичи Каракол деген балабакча уюштуруп, ага зарыл куралдарды кредит алып жабдыган элем. Бирок балабакча башчылыгынан мыйзамсыз алынып, сарптаган каражатымды айыл өкмөтү кайрып бербей койду. Андан тышкары 17 жылдык мугалимдик тажрыйбам менен мектепте иштей албай калдым деп арызданды. 2006-жылы Агахан фондунан айылга балабакча түшөт деген проектти каралган. Агахандын максаты бир адам үйүнө бала бакча ачуу керек экен. Мени демилге көтөрүп 2009-жылга чейин үйүмө бала бакча ачканмын. Бир маал тамагы үйдөн болгон, айлыгы жок. 3 жыл элик бала менен иштегенмин. 2008-жылы биздин айылга бала бакча курула баштаган. 2008-жылдан 2010-жылга чейин бала бакча курулуп, үй бүлөм иштегенбиз. Айлык акысын албай. 2010-жылы конкурс болуп, мен биринчи орунду алып, бала бакчанын башчысы болуп иштеп калдым. 6 жыл бекер иштедим. 2014-жылга чейин. 2014-жылы мен отпуска кезинде азыркы иштеп жаткан башчы кабинетти бузуп кирип иштеп жатат. Мен иштен чыгарганды туура эмес деп ойлойм да. Мага 450 000 кредит алдырышып айыл өкмөт. Бала бакча ачылганда беребиз дегенинен айыл өкмөтү да, айыл өкмөтү бериш керек эле, бюджеттин эсебинен төлөп беребиз деди эле, кийин төлөбөй коюшту да. Мен ошол нааразычылык барда ушунчалык чоң эмгекке садым эле, бүт баардыгы билет. Менин оюм ошол иштен чыгарса дагы чыкырып, мага кийинки мугалим же тарбиячы кылып иштетсе болот эле, кийин ага да иштетпей коюшту. Айнура Жаанбаеванын куроткон каражаты боюнча маалымат бере албайбыз деген Алай райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Мамашарев Мусаев мугалимдик ишке кайра алуу маселесин чечебиз деп убада берди. Таанышмын ал арыз менен. Мен өзү келгениме 1 жыл болуп элек бул кызматкачы. Буга чейин ушундай маселелер бар экен. Өткөндө арыз жазып текшергенбиз. Комиссия менен барып эми ал учурда ошо акча төлөдүм эле айыл өкмөтү төлөбөй койду деп жүрөт. Анысын биз териштегенибиз жок. Азыр эле арызданып атат, кызматка алгыла деп. Биз ал маселени чечип атабыз, башка маселесин билбейм. Кызматка алалы деп ошол бетчаттын заведующийине чакырып сүйлөштүм. Азыр баардык отпускка кетишти, мектептен отпускка кетишти, жаңы окуу жылынан баштап алабыз деди. Көп акча кетирген документтери деле жок окшойт да. Менин жашамды козбеки арыздатып атат.
кылды. Акшам кеттилер, түпкөлүшүнө салым башты. Диштетин аракет кылган экен. Учурунда завод иши шайланып, аракет кылган экен, аны айыл өкмөтү чечет. Бизге ошол туура эмес чыккамын деп мурунку завод району менен сотко барып, соттон бул жагы уткан экен. Ал кыз утулган экен. COVID-19 дарты баштала электе Орусиядан Кыргызстанга келип, азыр кайта албай калдым. Качан жол ачылат деп кайрылгандар да болууда, анын бирин угалы. Мен эки баланын энеси мен Акматова Гүлкайыр карантиндин алдында Кыргызстанга келген элем. Иштерин бүтүрүп кайткачан болбой, Москвага карантин болуп калды. Граница жабылып калды. Чоң балам 1-класста окуйт. Ал жакта сиңдиме таштап эле келе берген элем. Мен келгенден кийин уже карантин болуп, сиңдим карап калып отуруп калды. Эми карантиндер ачылып, менин балам болсо ал жерде жалгыз калып калды. Таштаганга эч ким жок. Азыр сиңдим иши башталып, ишке чыкпаса айла жок, иштеш керек. Ошон үчүн менин балам өзү жалгыз калыптат. Азыр Россиянын указы боюнча учебага, работага, лишенияга баргандарга уруксат деп. Мен деле ошо балам ошол жакта окуйт да учеба. Жарандын бул суроосуна Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматынын жетекчиси Уланбек Дыйканбаев азырынча чек аралар ачыла элек жана авиакаттамдар токтотулган. Ал эми Кыргызстандан Орусияга чартердик каттамдарды Орусиянын элчилиги уюштурушу мүмкүн. Аны ошол элчиликтен билүү зарыл деп жооп берди. Маалымат үчүн айта кетели, Орусиянын Кыргызстандагы элчилиги 7-17 июнь күндөр аралыгында Бишкек жана Ош шаарларынан самолет учарын жана анын кызматынан муктаж адамдар пайдаланыша аларын кабарлаган. Маалыматта 14 июнда Бишкек Москва, 17 июнда Бишкек Казань каттамы боюнча учак болору айтылган. Бардык суроолор боюнча Орусиянын Кыргызстандагы элчилигинен 0312-61-26-15, 61-26-17 телефондору жана Оштогу консулдуктан 0558-90-90-05, 0-32-22-88-221 телефондору аркылуу кайрылса болоорун билдирген болчу. Коронавирус дартына байланыштуу карантин жоюлуп, иш жанданган менен жашоого каражаты жетишсиз болуп жаткан жарандар кайрымдуу адамдар менен уюмдарга үнүн жеткирүүнү өтүнүп көп кайрылып жатат. Нарын областындагы Кочкор районунун 36 жаштагы тургуну Азизбек Исмаилов талма жана кант диабети дартынан улам бир бутунан ажырап, азыр 2400 сомдук жөлөк пулум эч нерсеге жетпей жатат деп кайрылды. Анын байланыш телефону 0706-47-49-84 экен. Мен биринчи топтогу майыпмын. Пособиям 2400 сом болуп, көп нерсеге эмет албайт алмын. Көбөйтүп беребиз деген эмелер карабай жатышат. Неге бизге кошулбайт ушундай пособиялар? Бир бут кесилген. Кээ бирөөнөн сурасак 4500 сом алабыз деп, биздики 2400 сомдон. Неге ушундай бир буту кесилген, ушундай оорулар менен ооруган адамдарды карабайсыңар деп депутат министрлерге айтылар эле. Канча деген инвалид адамдарды тааныйм. Булар 3000 жетпейт пособияларычы. Коляскамда бузулуп калып, коляска алайын дегем 40000 сом деп атат. Ошого да бир жардам кылып коесуңарбы деп атам. Ал эми Бишкектин тургуну жалгыз бой эне эки баласына жардам берчүлөргө кайрылат. Мен өзүм жалгыз баялмын. Эки балам бар, бир уулум инвалид. Азыр шартка байланыштуу иштей албай үйдө отуруп калдым. Бүгүн казайым келип, тер квартплатаны бересиңби эки айткын деп. Мен азыр квартирам бир айткын карантиндикин албай турган болду, эки айткын сурап келиптир. Чын айтсам, продуктама дагы акчам жок, продуктам деле калбай калды. Азыр болгону 5-6 картошка менен эле пияз эле калды. Бир уулум инвалид үчүн азыр жумушка да чыга албай калдым. Балам 6 жашта өз алдынча тамак жебейт, сүйлөй албайт. Эмне кыларымды билбей эле сиздерден жардам сурап кайрылып жаттым эле. Мүмкүн болсо жардам кылыңыздарчы. Балдарымды каратканы да киши жок, чыгып иштей калайын десе. Кызым болсо 7 жашта, муну деле мектепке бергенге аз кудуретим да жетпей. Жок дегенде продукта жагынан жардам кылыңыздарчы. Балам да больницага көргөзө албайтам азыр. Больницага алып барган деле жолума деле акчам жок. Телефон номерим 706-18-65-66. Кудай бергенде Волкова 114 ата жашайм.
Панфилов районындағы Ровная айылының тұрғындары суға суы келбей 2 жылдан бері жерімізді іштете албай қалдық деп қайрылды. Панфилов районында Ровная айылының тұрғыны болабыз. Бізде су тартыш болып отыр. Кеше су тоқтап қалды. Біз жерлерімізді сорғылай атамыз. Су бычкамен келеді. Біздеки мо Қазақстан мен Қырғызстанның шекарасына жақын болғандықтан бізге су келіші тартыш болып отыр. 2-ші болды уже. Биыл вообще су тоқтап қалды. Бір айылдың тұрғындары уже жерлерімізді суғаруға қиналып отырмыз. Біз 1 жылдық орожай Садыр күн ысықта күйіс алсақ, қиналып қаламыз. Бір айылдың тұрғындары. Дейхандардың бұл сұрауысына Чүй Башқы Су Башқармалығының басшысы Руслан Диветқұлов төмен күші жауап жатты. Бүгінгі күнде 11 июнда Чүй облысында бардығы біздің дейхандарды жерлерді алсақ, тоғдағы су бұлақтарымыздың бартен тартылып қалғанға байланысты Чүй облысында су тартыш болып жатады. Су жоқ емес, су бар. Бұл жалғыз біздің су бұлағымыз, бұл орта тоқсақтағы су максималды шығарылып жатады. Оша келген суны біз әрбір районға су пайдаланушыларға бөліп беріп жатамыз. Өздерінің аянтына жеріне жараса, жеріне суат аянтына жараса суны бөліп беріп жатамыз. Бүгінгі күнде лимиттер қойылғанда, соның ішінен Панфилов районы бойынша 2 куб бұл баяғы батыс шоқшуй каналын арқылы біз Панфиловқа су береміз да. Ошол батыс шоқшуй каналын бүгінгі күнде 2 куб секундасына су лимитке қойылған. Кечеккі күні су бұларда болған жоқ районда. Бүгіннен бастап 1.5 куб суны беріп атамыз. Анан эми кечке чейин судагы барады, ошо 2 кубту камсыз кылабыз районго. Башка суу бизде бергенге мүмкүнчүлүгүбүз жок болуп атат. Булар өздөрүнүн суу талап кылгандары 4 кубка жакын суу талап кылып атышат да. Ошо 4 кубтун 2 кубун биз бүгүн кечке чейин коюп беребиз, Кудай буйруса. И ошол суу менен булар өздөрү колдонуп турушат. Эми баягы тоолу булактарда суунун суук болуп калганга байланыштуу тоодогу булактар бизге кошулбай жатат, кирбей жатат суларчы. Ошол үчүн баягы основной ушул булагыбыз батыш Чоңчуй каналында болгон сууну райондорго бөлүп бердик. Ошол эле Жайыл району, ошол эле Москва району, ошол эле Сокулук району, ошол эле Алабир ушул болгон Чүй облусунда болгон 8 райондун бүт баарында ушундай көйгөй бүгүнкү күндө туулуп атат. Урматтуу угарман, ушуну менен эл үнү программасы аяктады. Азаттыкка кайрылгандардын пикир суроолорун талдап эфирге мен Бөөкан Досалиева даярдадым. Сиздин пикир үчүн WhatsApp тиркемесиндеги 0550-988-755 номери такай иштеп жатат. Эскерте кетчү бир жагдай, телефон чалуулар алынбайт. Пикир сунушуңузду жазуу, аудио же видео түрүндө жөнөтүңүз. Эфирде кайрадан жолукканча саламат болуңуз.